Москва шаарындагы Альтуфиев шоссесинде жайгашкан басмаканадагы окуя кыргызстандык мигранттарга түшкөн биринчи кырсык эмес. Жыл башында Орусиянын баш калаасындагы жашыруун иштеген тигүү цехинде өрт чыгып, 8 мекендешибиз каза тапкан. Ошондой эле 2012 жылы Москвадагы Италия ресторанында жарылуу болуп, 3 кыргызстандыктын каны төгүлгөн. Бул коомдук пикирде жараткан фактылар гана. Адистердин айтымында мигранттар арасындагы өлүмдөрдүн саны андан алдаганча көп. Именно с России перевезенного груза 200 на... Акыркы бир жарым жыл аралыгында Орусиянын өзүнөн эле 300-дөн ашык адамдын сөөгү алынып келинген. Бул расмий сандар. Иш жүзүндө мындан дагы көп болушу мүмкүн. Себеби Орусиянын жарандыгын алып алган биздин мекендештер биздин кызматтардын эсебине кирбей калат. Өткөн ишембидеги окуя өлкөнүн миграциялык саясатын өзгөртүүсү керектигин далилдегендей болду. Азамат Айтпаевдин айтымында мындан 3 жыл мурда Жогорку Кеңештин тармактык комитети менен биргеликте өкмөткө миграция боюнча программа сунушталган, бирок аны ишке ашыруу боюнча аракеттер болгон эмес. Негизги багыттардын бири бул ошол уюштуруу түрүндө чет мамлекет жумушка орноштуруу маселеси көтөрүлгөн, жазылган. Так анын негизинде биз эмнени көрөбүз? Анын негизинде биз ошол биздин кеткен мигрантыбыздын барган жерин көрөбүз, кайсы жерде иштерин көрөбүз, жана ал коопсуздугу ал жерде бекемдейт, жана ден соолугу боюнча дагы медициналык камсыздоо болот, социалдык камсыздоо болот, андан сырткары айлык маянасы ошол келишим негизинде төлөнөт дегенди билгизет. Бул ошол негизди азыркы дүйнөлүк практикада, миграциялык саясаттын дүйнөлүк практикасында бул колдонулуп келаткан нерсе, жана биз ошону биздин тиешелүү органдар ошону түзмө-түз колго алып колдонсо, мен ойлойм, мындай учурлардагы кескин азайтканга дагы мүмкүнчүлүк түзүлөт беле. Акыркы окуядан улам өкмөттүн түзүмүн кайра карап чыгып, миграция боюнча министрликти киргизүү жана бул тармакты тейлеген вице премьер министр болушу керек деген сунуштар жаңырууда. Буга айрым эксперттер макул эмес. Учурда иштеп жаткан министрликтер менен ведомстволор ойдогудай иштесе, миграцияга тиешелүү бардык маселелерди чечсе болот дешет алар. Себеби бизде мындай болуп атат, компания ичинде катары эле бир мындай жаман окуя болгондо эле баары эле көңүл буруп эле ар кандай сунуштарды киргизип атат, мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек деп эле. А бирок баары ушундай мындай тигиндей кылыш керек эле уже мамлекеттик саясаттарда бекитилген. Мисалы үчүн Жогорку Кеңештин чечими мененби же Кыргыз Республикасынын өкмөт чечимдери мененби алар бекитилген. Аларды карап эле көтөрүп эле иштеш керек да. А биздикилер тилекке каршы эч ким деле иштебей атат. Иштеген деле жок. Ал арада бүгүн парламенттеги фракция лидерлери бул маселени талкуулаганы айтылууда. Демек буга чейин айтылган сунуштар депутаттар жайка эс алуудан келгенден кийин кайрадан көтөрүлүшү мүмкүн. Мирбек Айтекеев, Владимир Кулбалдиев, НТС.